Рахмат, рахмат, рахмат. Сиздердин бул кол чабыңыздар канчалаган таланттардын багын ачты, канчалаган таланттарды бийиктерге жетелеп алып барды. Кудай буйруса, сиздердин ушул кол чабыңыздар биздин да жигиттерди ошол бийиктерге алып барат деген терең ишенич бар. Чоң рахмат. Ооба, кандайсыздар, маанайыңыздар жакшыбы? Маанайыңыздар жакшы экени кол чабуулардан эле көрүнүп турат өзү. Жок, аябай ишенчексиздер деп, ушу жашоодо да ушундай болсо, а тар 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 тар. Келиңиздер эми, кыргыз эли бир оригиналдуу эл. Кыргыз эли башка элдерге такыр окшошпогон эл. Дүйнөдө бир гана кыргыз, бир гана кыргыз мындай бала тарбиялаганда башка элдерден башкачараак бала тарбиялайт, байкайсыздарбы? Мындай орустар балалуу болуп кала турган болсо, бир ай, 2 айдан кийин эле же болбосо бир жумадан кийин эле коляскага салып алып, паркка айлантып, түртүп, сейилдетип, күн көрсөтүп алып келип уктатып коет. Бизде андай жок го. Эй, кокуй, жаңы төрөлгөн бала куштун канатын үшүп калат, киргиз үйгө дейт го. Үйгө киргизип, бешикке салып, белинен бекем таңып, үстүнөн капкараңгы кылып жаап, бурчка барып таштап коет. Биз ойлойт экенбиз, баягы терметкенде уктап калды депчи. Жаш бала деле ойлонот экен да, мындай караса, көзүн ачса эле капкараңгы, а таң ата элек турбайбы деп жата берет экен алчы. Анан дүйнөдө бир гана кыргыз бешиктеги баланын чечип, концертке алып келет болот. Ал көрөбү, көрбөйбү, түшүнөбү, түшүнбөйбү, алып келет да, алдына отуртуп, көрөң дейт го. Көпкө чейин карап, биздин телевизордун экраны жоголуп кеткен, эмне мамлекет болгон дегендей кылып, а мындай карап отуруп, анан акырында чарчаганда уктап калат. Биздин балдар ушу концерт түш көрүп эле, анан той түш көрүп эле чоңоюп кетсе керек деп ойлоп элем да. Кандай сонун көрүнөт, а мындай жаш балдар кандай сонун көрүнөт, а эшек деп кыйкырганы менен эшектин да баласы жаштакай көрүнөт, а анан чоңойгондон эле бөлтөк салтак болуп, эч кимге жакпай каласың да, неудобно болупчу. Азыр могу бийчилер бийлеп атышты. Булар бийлеп атканда деле бир нерселерди мындай бири бири менен мындай сүйлөшүп атты, байкадыңыздарбы? Өзү ырчы ырдап мындай эме алат экен да, мындай орусча айтканда кайф алат экен. Кудул болсо күлдүрүп кайф алат экен. Бийчилер кантип кайф аларын азыр көрөсүздөр. Келиңиздер, сиздердин алдыңыздарга бийчилер тобу. Келечек бийчилер тобу 10 жылдан кийин. Бакуля, Бакуля, элге иштейбиз, элге, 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 элге. Өзүбүзгө, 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 өзүбүзгө. Жакшы. Кандайсың, Бакуля? Жакшы, кудайга шүкүр, өзүңчү? Иштериң жакшыбы? Жакшы, кудайга шүкүр. Алмашабыз, алмашабыз. Алмашабыз. Кет. Мынча кеч келдиң, каякта жүрөсүң? Заказ делем. Ай, заказда. Өзүңчү? Базарга бардыңбы? Базарга бардым, ооба. Эмне алдың? Тапчы өзүң. Памперс алдыңбы? И өлө жинди, памперс эмес. Ы? Туфли алдым, көрбөй атасың. А, туфли алдыңбы? Өзүң базарга бардыңбы? Бардым. Сен эмне алдың? Өзүң тапчы гана. Жыты кандай экен? Фаберликтикиби? Жок, дихлофос. А, ушул дихлофос. Мен фаберлик экен деп жүрө бердим. Жымын жолобойт да. Өзү акыркы күндөрү сага көбү жолоп калды эле. Ооба. Жакшы кылып турсуң ошону алып. Жаш кезден бери чымындар ээрчий берип, азыр ээрчибей калды. Жалаң эле артыңан коңуздар ээрчий турган болуп калдым. Ооба. Иштейбиз, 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 иштейбиз. Аркага, аркага иштейбиз, аркага, аркага. Танда, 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 танда. Танда. Жигиттерден танда, жигиттерден Тандайм, ата, тандайм танда. азыр. Таптым, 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 таптым. Каерде отурат? Канчанчы катар, канчанчы орун? Экинчи катарда. Канчанчы? Түшө бергенде биринчи орунда отурат. Эмне болду? Э, ол жинди меники го. Ош шаарында биринчи жолу баштапкы төлөмсүз Анар Резиденс. Бул эксклюзивдүү долбоор менен курулган ажайып премиум класстагы комплекс, жашоо үчүн батирлер. Кайсы, муртчанбы? Ооба. Өлө, өткөндө эле эрге тийдим деп аттың эле го сен. Ой, ажыраштым го. Койсоң, дагы ажырашып кеттиңби? Ооба, эмне болуптур? Эмне болуп ажыраштың? Өзүң элестетсең. Сага ичкендер жагабы? Жок. Чеккендер жагабы? Жок. А түнкү саат 3кө чейин жүргөндөр жагабы? Жок. Ага деле жаккан жок. Өлө. Салам, кыздар, кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Чыгып калдым. Кара, кара. Элге, элге. Элге, элге. Кечирип кал. Бири бирибизге иштейбиз. Азыр бияка иштеп коеюн, бияка иштеп коеюн. Жаман слабыйсың да. Ой, мынча кеч келдиң. Ой, мен фитке отурсам, фиттин баллону жарылып калбадыбы? Ошон үчүн сага айтам го, семейный машина заказ кыл деп. Семейный машина заказ кылышың керек болчу. Семейныйге жатып аламбы? Каяктан келип атасың? Таап калачы. Эмне алдым? Базарга Базарга бардым. бардыңбы? Эмне алдың? Аппа. А, бул дагы туфли алыптыр. Жок, памперс. Сага той бар. Заказ барбы? Бар, бар, бар. Мына музыканы өчүрүп деле койсоңор. Сага той бар. Музыкасы деле. Заказ барбы? Ким менен, ким менен? Бактияр Токторов менен. Ий, өлө, Бактияр Токторов мененби? Эмне? Байкал менен. И, өлө, сөгүнөт. Сөгүнөт. Ооба. Жок, ал беркисиз барбайт экен. Өзү эле барат экен. А, өзү элеби? Ооба. Боло береби? Эме, туура кыласың, Бакуля, барба. Ооба. Кечке бой бойлотот. Мага заказ барбы? Сага Расул байке менен барасың. Расул Маматкулов? Э. Барбайм. Неге? Семиз. Не, оорбу? Бочка. Ырлары оор. Кой. Андан көрө Гүлжигит Сатбеков менен барам. Э, Гүлжигит менен мен де. Менин формам кара? Е, Билбейм. кеч калып кетсең, сен кийип албадыңбы я? Мен экөөнү кийип алмак белем. Сен кийип албадыңбы? Сен кийип алчу элең. Жөн чайнарайын, э? Өзүм эле. Эй, көтөрүп жакшылап карап көр, суукчан ушун ичинен кийип алган болушу мүмкүн. Ой, сен кийип албадыңбы? Арбак элең, кабат кабаттап эле. Сеники башыма тартам, туура келбесе. Жок, бүтүрөбүз. Кыздар, бүтүрөбүз. Концовка, Кийбейли. концовка, концовка, бүтүрөбүз. Акыркы концовка, концовка. Кара, кара. Концовка, концовка. Жакшылап кылып бүтүрөбүз, кыздар. Кара, кара. Кара, кетти, кара. Кетти мына. Эмне болду? Я, Кичинекей. Эмне а? Жок, булар бүтүштү. Биз бүтүргөндө ушинтип бүтүрөбүз да. А. Жаштар ошентип бүтүрөт, экөөбүз чыкпайбыз деги эле эчтеке. Болду. Жакпаса. Эй, баска. Дагы заказ бар. Баска. Эмне болду? Жана Мурчан байке туруп кетиптир. Жүрсүң, сен муну кебетеңде любойун тургузуп бересиң.